Чоңдугуңду этиятта пайдалан. Эке, мен айтып Анан өзүң приказды алганыңды билбей каласың. Билбей каласың. Коркутуштун кереги жок. Эмесе коет. Сиз баятан бери президент А эмнеге гана нерсе указание берип атат? Президент отурган. Эмне указание? Мен президент кудам деп атат. Жок, эмне коркутасыз? Туура эмес ал сөзүңүз. Болду. Кудам дегеним жок мен сени. Мен өзүм милдетимди аткарып атам. Туура эмес, кереги жок президент отурган. Деген жок. Президент деп. Кудам дегеним жок мен сени. Баятан бери айтып атасыз, сааттан бери айтып атасыз. Ой, калпай. Менин балам чоң. Зордуктап Зордук кезбегиле. эч ким зордук, мыйзамга баш ийесиз анан. Мыйзамга баш ийебиз, туура, Ким эл баш макул ийет? болсо, эл макул болсо. Элди ортого салбаңыз өзүңүз. Эмне үчүн ортого салбайт? Мыйзамды өзүң кармайсың. Элден тышкары сен Эме кылачы. Өзүң кармайсың. Жөн эле өзүңүз. Жок, мыйзамды өзүң кармайсың. Куданы айта бербең анан. Айтпаймынбы? Сатпаңыз кудаңыз, кудаңыз. Аны мына жердегилер айтып атат. Сиз айттыңыз. Андай лөллүк кылбагын. Сиз анда Мени уруп кой деп бирөөңөр келесиңер. Мени мындай кылып койгула деп бирөөңөр келесиңер. Вообще тууган уртты айтпаңыз. Балам бу жерде дейт. Айта албайсың. Ол зачем айтасыз? Ээси, жок, ээси бар да. Жок, сиз кызматын айтпай эле айта бербейсиз баланы. Жок, ээси. Анан ээси, Анда коркуч өтпөйт. жок, ээсин айтпай, ээси болсо. Балам чоң кызматта, азыр иштем, ошентип атасыз. Ээси, жок, баланы айтып атам мен сага. Кудам президент деп Э, атасыз. кандай? Кереги жок анда. Я имею право писать. Не имеете так. Жаловаться имею право. Жаловаться эте бериң, бирок. А эмне дейсиң? Мына эми коркутуш токтотуң. Коркутпайм мен. Коркутпайт, азыр эч кимди эч ким коркутпайт. Силер да Жалпы эл менен. Закон иштейт. Закон кетип атат. Эч кимди эч ким Мыйзамсыз кетип атат. Мыйзамсыз кетип. Президенттин дагы элге баш ийет. Эл Жок, сүйлөйт. кудаларын айтпай эле койсун. Баласын айтпай эле койсун. Ким айтат? Мен эртеден бери карап турам, мен бир да оозум ачкан жокмун. Провоцировать этпегин, карындашым. Сиз ошентип атасыз. Баарыбыз эле тууганыбыз чоң да. Ачуу келгенде сөз чыгарат.